Рахмат, урматтуу төрага. Саламатсыздарбы, урматтуу коллегалар, урматтуу Ашырбек Мойдонович. Мен сиздердин көңүлүңүздөрдү көйгөйлүү маселелер болгон бир маселеге бургум келет. Мына Юстиция министрлигинин маалыматы боюнча, Ашырбек Мойдонович, көңүл койсоңуз. Юстиция министрлигинин маалыматы боюнча 2009 жылдан бүгүнкү күнгө чейин Бишкек шаарында жана Чүй областынын айлана чөйрөнөсүндө 400ден ашуун мыйзамсыз имараттар курулган. 400ден ашуун. Мына буну кече жакын Азаттыктын журналисттери да иликтеп чыкты. Биз эмне качан гана Азаттыктын журналисттери иликтегенден анан кийин кыймылдайбызбы? Мыйзамсыз курулуштар же аларды курган компаниялар күнөөлүү, ким күнөөлүү, ушунун баарысын иликтеп чыгышыбыз керек. Президентибиз коррупцияга каршы күрөшөбүз деп аябай катуу аракетте. А бирок күч органдары бардык нерсени көрүп туруп, ошого эч кандай бир реакция кылбай жатышат. Мына шаарда ошол 400ден ашуун мыйзамсыз имараттардын айынан биздин жарандарыбыз жабыркап жатат. Натыйжада алар айыл чарба багытындагы жерлерди алып, эч кандай кызыл китеби жок эле имараттарды салып сатып жатышат. Bunun жоопкерчилик мойнуна ким алат? Үйдү салган компаниябы, же сатып алган жаранбы, уруксатты берген архитектурабы, же ошону курулушка уруксат берген компаниябы, же болбосо ошол курулушту убагында бөгөт койбогон экотек инспекциясыбы? Ушуну баарысыны иликтеп күнөөлүүнү табышыбыз керек. Мыйзамсыз курулуштарга свет, газ жана башка коммуникацияларды ким уруксат берген? Ошого разрешение строительствону ким берген? Биз убагында бөгөт койбостон курулуп бүткөндөн кийин анан бул үй мыйзамсыз деп таап атабыз. Мына ошол жабыркаган жарандардын арасында мага келген каттар боюнча жана маалыматтар боюнча мигранттардан да 2500 мигрант ушунун артынан жабыркап атышат. Ал байкуштар башка өлкөлөрдө өзүнүн жанын кыйнап, ошолордун баардык условиясынан көнүп иштеп, акча табайын, бир сом болсо да Кыргызстанга салайын деп иштеп жүрүшүп, бияка акчаны салып атышат. Бүгүнкү күндө же батирден жок, же акчасынан жок, же бул жака келип соттошоюн десе убакыты жок. Ошого окшогон нерселерди биз бүгүнкү күндө жакшылап иликтеп күнөөлүүнү таап, өзүнүн жазасын бербесек, биз аябай жакшы жолдорго барбай атабыз. Өкмөт тарабынан бул нерсе сөзсүз контролго алыныш керек. Мен тапшырма берейин, Ашырбек Мойдонович, ушуну бир сыйра иликтеп койсоңуздар. Рахмат.